Ассаламу алейкум, жалпы элдик каналдын көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга ысык салам жолдойбуз, достор. Бир кыйла убакыттан бери Кара Суудан видео тартпай калдың деп комментарийлерге жаздыңыздар, телефондорду чалдыңыздар. Анан бүгүн мына Кудайым насип кылып, Кара Сууга келип калдык элек. Анан кийин бул жерден обязательно, сөзсүз түрдө идиш аяк тартпасак болбойт деп, мына бүгүн Жазгүл эжекебизге келдик. Жазгүл эжекебизде, достор, жаңы новинка, сонун сонун идиштери келиптир. Дагы бир жаңылыктарым бар, элдик каналдын көрүүчүлөрүнө приздерим бар деп бүгүн аябай щедрый экен эжекебиз. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Эжекебизди өзүңүздөр таанып калдыңыздар, достор. Бизде сериал болуп кеткен идиш аяк боюнча. Сонун сонун канча деген соода жүрүп атат. Биздин элдик каналдын мындай эң сүйүктүү сатуучуларынын бирине айландыңыз десек болот. Келишип атабы элдик каналдан? Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жалпыңыздар, баардыгыңыздарга салам. Биз дагы көптөн бери элдик каналды сагындык. Сиздердин атыңыздардан аябай көп адамдар келип атышат ушуга чейин. Анан жакшы, Кудайга шүгүр. Өлө сагынышыптыр сиздичи, өлө комментарий вообще көп болду. Эмне кылайлы эми? Азыр баардыгын бир чекеден, башынан баштап тааныштырып өтөлү, э. Жаңылыктарыңыз бар экен, жаңы жаңы посудалар, э? Ооба. Кайсысынан Азыркы учурда баштайлы? Жогорудан баштайлы, э. Макул. Жогорудан. Бул жерден, бул 105 штук болот, 105 штук, 105 предмет деп айтылат. 105, 12ден чыгат ичинен. 105, 12 персон болуп айтылат. Мен дагы сүрдөп калдым го. Эчтеке болбойт. 12ден чыгат эки чайнек, эки штук 12дик табак чыгат, 16лык размер табактан экөө чыгат. Анан бул жерде чыныдан 12, пиала 12, алты штук супница, 12 штук бул тарелкабыз. Анан бул да 12 штук болот. Бул да ар бир адамдын астына сервировкага койгону атайын ушундай тарелкасы 12 штук болот. Анан 12 штук мындай аш табак, эт табак деп айтылат, ушудан да 12. Анан эки штук овальный, жалпысынан 105 штук. Бунун ценасы 27 000. Жалпы, ошол сиз айткан нерселердин баардыгы, э? Чоң бир сетке да жакшы болуп атат азыркы учурда, ушуларды алып атышат. Хорошо, Жазгүл эжеке, мен сөзүңүздү бөлө кетейин. Видеонун башында жана приз жөнүндө айттык элек. Ооба. Ошону айтып койбойлубу видеонун башында, э? Ооба, призге Андан кийин мен ойлоп улантабыз. атамын эми. Жалпыбызга эле, баардыгына, сүйүктүү айымдарыбызга ушул жакшы белек болот го депчи. Себеп дегенде, азыркы учурда жаз, алдыда жай, мындай буга вареньяларды салып, капкагын жабып коюп койсо, тапчандарга коюп койсо, ушу ар бир адамдын өзүнүн сүйүктүү буюму болуп калат. Бул Ошо призди кантип берейин дейсиз? Бул призди эртең, Кудай кааласа, эми жакын арада бул видео чыгат. Чыккандан кийин эле биринчи эле мага ким чалып, анан кийин заказды бере турган болсо онлайн, ошо менен кошо бул приз кетет. Анда мындай кылайлы, жөн эле берип койбостон, ушул видеонун астына сөзсүз түрдө комментарий жазышсын, э? Комментарий жазсын, видео жөнүндө ойлоруңуздарды жазыңыздар, элдик канал жөнүндө оюңуздарды жазасыздар. Анан кийин Жазгүл эжеге скриншот жөнөтүп, кана менин призим, бербейсиңби десеңиздер, буюрса, Болду. мына Жазгүл эже кетет. сиздерге призди берет экен, э? Ооба, ушул ушул Түшүнүктүү. белегибиз берилет. Анан кийин бул жака келип менден соода кылган чоң, көбүнчөсү элдик каналдын көрүүчүлөрү апаларыбыз болуп атат, эжелер тойго, сепке деп, үйгө деп, жакында балам бөлүнөт деген көбүнчөсү эжелер болуп атат. Ошолор дагы келсе мага, өзүм атайын издеп келсем, мындай приздерди берем колуман келген. Бүгүн приздериңиз көбөйүп кеткен го сиздин. Анан сиздин Ошондой. местаңызды айтпай калыптырбыз го. Достор, бул жер Жазгүл эжекебиз болсом, Кара Суу базарында, именно Оомат базары. Экинчи ряд. Оомат базар деген бул оптом базар болуп эсептелинет. Ошол жакта экинчи рядда мына 24- контейнерге келсеңиздер, мына ушул эжекебиз сиздерди жаркылдап тосуп алат экен, э? Буюрса. Кеттик анда, кийинки идишиңизди көрсөтө берейин. Анда эмесе, бул посудабыз болсо, бул хайтек деп аталып атат. Азыркы үйлөрдүн заманбап стилине туура келет. Бул дагы жана айткандай эле 105 штук, 12ден чыгат. Буну деле баягы айткандай эле, будан эки чайнек, 12 чыны, 12 пиала, 12 кружка, 12 штук тарелка, чашка пара болуп кетет. Тарелка 12 штук. Анан бул дагы 12 штук чыгат. Аркадагы тарелкада 12, экиден эт табактар чыгат. Эки ярусу дагы бар. Ярус дегенибиз фрукты мындай болуп кетет. Ушудан экөө чыгат. Түшүнүктүү. Баасын айттыкпы булардын? Баасы 27 000 сом. 27 000. Бул ошондо мен түшүнбөдүм, сервис? Ооба, сервис. Булар азыр готовый сервистер. Готовый. Терип алганга болбойбу? Жок, терип буларды? алганы болбойт. Түшүнүктүү. Анан 24 кылам десе, эки сервисди сразу алса. Ушунуңуз дагы сонун идиш окшойт, э, жаңы новинка экен бул дагы. Жаңы, ошо атайын элдик каналдын көрүүчүлөрү үчүн даярладык бул посудаларды сиздер үчүн. Булардын баардыгы келип алып кетсеңиздер болот. Бул деле ошонун эле расцветкасы, азыркы айткандай эле. Мына бул идиштин да? Ооба, баардыгы эле ушулардын расцветкасы. Анан бул да бар, бунун ценасы 28 000 сом турат. Бул дагы 105 штук чыгат ичинде. Сонун. Мына да классический деп жаңы келди, аябай сонун посуда, жакшы, нежный. Көбүнчөсү айымдарыбыз мага тынч посуда керек, спокойная посуда керек десе, скромный, ызы чуусу жок. Ызы чуусу жок десе, ушуну беребиз. Анан Мындай алып көргөзбөйсүзбү бирөөсүн? Алып Карасаңыз, көрсөтөт. гүлдөрү дагы сонун көрүнөт экен. Азыр. Мындай болуп турат экен да гүлдөрү. Ооба, ичи дагы апапакай, сонун. Жакшы. Фирмалар. Булар деген, достор, таза фарфор болуп эсептелинет, э? Ооба, эң таза фарфор болуп эсептелинет. Анан бул жерде бул эми бул болсо биздин оймо чиймени жакшы көргөн айымдарыбыз үчүн. Бул деле 105 штук, 12ден чыгат, акчасы 27 000 сом. Комплект экен. Ооба, комплект. А бул болсо Викалина фирманыкы. Викалина фирма деп мурда ложкалар болчу эле, азыр посудалары чыгып калды. Бул да жакшы посуда, ушуну да көрсөңүздөр болот, нежный. Бул да болсо ушул тарелкасы, сервировочный тарелкасы 24 штук чыгат, 24 штук, калгандары 12ден. Будан 12, бул 12, бул 12, бул 12, бул да 12. Эки эт табак, эки аш табак. Анан мына устуканга деп алышат ар бир адамга тартканы, ошол 12, эки овальный, эки чайник, эки ярус болот, жалпысынан 105. Пиалкасы да ушундай немеси менен экен да, ручкасы менен. Кружкасы да бар, пиалкасы дагы бар. Жакшы, сонун. 105 штук Викалина. Бул расцветкасы ошонун. Ушул эле мына эки түстүү экен, достор. Андан Андан кийин кайсыны кийинкиси көргөзөбүз? Андан кийинкиси, бул жерге келели, бир жолу сервиздерибизди бүтүрүп алайлы. Бул жерде болсо Камушка деп жакшы посуда, бул дагы качествосу сонун. Мынакей, сиз дагы көрсөңүз болот көздөрү менен. Мындай чыгып турат экен да. Салмагын да кармап көрсөңүз болот. Эми мен дагы идиш тартып берип, эксперт болуп калдым, айтып коеюнбу? Ооба, анча мынча айымдарга караганда жакшы эле. Сервис, персон деген нерселерди түшүнүп калгам азыр. Көбүнчөсү Мына эжелерге. ушул идиш чындыгында сонун экен. Мындай жалтырак жултурак, баягындай бир неменин необычный идиштерди жакшы көргөндөр үчүн вообще бомба болот экен, э. Ооба, анан көбүнчөсү эжелерибиз келип айтат да: «Экөөңөр сонун кылып тартасыңар го, бала дагы жакшы тандайт», — депчи. Ошонун сыңарындай бунун дагы качествосу сонун, жакшы. Жалпысынан бул 128 штук болот. Бул жерде азыркыларда кружка бар болгон болсо, бул жерде кружка жок, пиаланын эки түрү чыгат. Пиала мынакей. Бул жерде Кичинекейраак. бирок количество общий, жалпы саны көбүрөөк экен, э? Жалпы Беркилерде саны 104 көбүрөөк. дедиңизби? Ооба, Бул 128 штук, э? Бул 128 штук. Анан буда чынысынан 12 чыгат, пиала 12, бул кичинекейраак пиаласынан 12, мындай бир аз глубокийраак тарелкасынан 12 чыгат, 12 штук салатница чыгат, овальныйлар бир бирден чыгат, супницасы бар. Анан мындай тарелкасынан 12 чыгат, булдан 12, бул 12, эки чайник чыгат. Жалпысы 128 000, акчасы болсо 40 000. Ого, нормально. Эми ар кимдин чөнтөгү ар кандай да. Ооба, Туурабы? ар кимдин чөнтөгү ар кандай, алса болот бирок. Өтө Жакшы, сонун сонун экен. посуда. Буну болсо мен аябай жакшы көрөм, өзүм колдоном ушундай посуданы. Анан бул болсо мурдагы эле тартканыңыздардай, ушул дагы сонун посуда. Азыркы учурда аябай мода болуп, көпчүлүк Россия жергесине көп салып атабыз буну. Бул деле мурда башта айтып кеткендей. Сизде доставка дагы бар, туурабы? Жөнөтө бересиз Россиянын любой жерине? Кыргызстан, ооба. Эми көпчүлүк учурда, азыркы учурда заказ ала албай атам, бирок жакында чоң команда болуп, өзүбүз деле жакшы эле Жөнөтүп баштайсыздар, э? жөнөтүп баштайбыз, ооба. Бул деле мурда көрсөткөндөй, мынакей, оригинал, анан под оригинал болуп бөлүнөт. Азыркы учурда базарда Түсүнөн деле айырмаланып турат, байкадыңыздар окшойт. Бул агыраак экен, бул мындай серый, кандай цвет? Серыйраак цвет болот. Бул мындай арзаныраак цвет болуп калат. Мыналар менен бирдей болот, мынакей. Баардык эле фарфордун ошонусу жакшы, тазасын берип айтып деп сатканыбыз жакшы. Анан өз өзүнүн акчасына жараша нерсени алса дейм да. Көбүнчөсү эле базарга келсе эле мындай аралаштырып деле берип коюшат да. Бизде ошондой жок, бирокчу чындап бар болгон нерсени беребиз, жакшы Сиз нерсени. эми кардар үчүн иштеген айымсыз, сизди уже билип калды элдин баардыгы, э? Ооба. Жакшы. Анан бул ошо ценасы боюнча мурдагы эле боюнча, бирок азыр бир аз арзандады. Могулар мурда 85 сом болсо, азыркы учурда 80 сомдон. Мурда могул 180 сом болсо, азыркы учурда 170 сомдон. Анан жалпылап Жакшы эле арзандаптыр, көп количестводо алганда билинет да нормально. Ооба, 5-10 сомдон арзандап калды. Буну болсо мурда айткандай эле 12ден ала турган болсо, 10 000, 12 000, акчаңызга жараша, канча сомуңуз бар болсо, ошого жараша алып кетсеңиз болот, 15 000 сомго чейин. Анан бул дагы жакшы посуда, өзүнчө хамелеондон кийинки эле хамелеонубуз ушул, эки цвет берет, сонун аябай. Эмне деген сөзүңүз бар эле, кулпуруп турат? Кулпуруп турат. Азыр кулпуруп турганга дагы барабыз. Жакшы. Анан бул да жакшы посуда. Буну деле пиаласы 85 сом, чынысы 170 сомдон, чайнеги 480 сомдон, бул 170 сомдон, 230 сом, 320 сомдон. Жалпылап 12 чыны, 12 пиала, 12ден эмес, алтыдан овальный салатница, 12 штук бул тарелка, алты аштап кылсаңыз, бир 12-15 миң сомго барат. Андан кийинкибиз бул болсо, бул штучно терип аласыз. Бул деле жакшы, качествосу дагы сонун посуда, салмагы дагы жакшынакай. Өзү салмагынан да кармап ушинтип аныктайт экен да, э? Салмагына деле карашат эми көбүнчөсү, бирок жеңил болсо, таза болот деп айтышат. Анан бул болсо Бунун баасын айтпадык го. Ооба, бунун баасы бирдей эле баягы айткандар мененчи. Бул 85 сом, бул 180 сом, бул 520 сом. Бир аз эми 5-10 сом нары бери болуп калат. Бул идиштерден сизден мисалы көп санда алам деген болсо, бар да, туурабы? Ооба, Чыгарып бар. бере Бар. бересиз, э? Бар. Каалаганча, э? Расцветкасын жактырып, сиздер мага скриншот кылып жөнөтсөңүздөр, ошолордон тандап беремин. Анан бул готовый сервис. Бул дагы 70 штук. Азыркы кыздарга азыр көрсөткөндөй, баштагы бир аз көбүрөөк болуп калат десе, бул бар, бул вариант бар. Бул болсо 12 чыны чыгат, 12 пиала чыгат, 12 штук бул табак чыгат, 12 штук сервировочный тарелка чыгат. Анан кийин самса, манты деп коебуз, ошолорго тарелка чыгат, бир штук ярус, бир штук мындай табагынан чыгат, анан чоң эт табактан бирөө чыгат. Жалпы количествосу 70 штук болот, акчасы 16 000 сом. Расцветкалары бар, бул жерге батпай калды. Жакшы, эң сонун. Анан мындай вареницалар азыркы учурда мода болуп атат, вареньяга колдонсо болот. Мисте, бадам, ушундайларды салып дагы коюп атышат. Дасторконго сонун көрк берет. Акчасы 600 сом. Алты Бир штук 600 Алты сом, э? штук. Анан бул жерде российский вкус фужерлерибиз бар, вареницалардын түрлөрү бар. Бул жерге коюлбай калган дагы көбүнчөсү мындай. Көп санда чыгат, э? Көп Любой, санда э? чыгат. Булардан бар 750 сом, 700 сом, 720 сом. Мындай мартинилер бар. Эми Эми кайсысын Эми көргөзөлү? болсо бул жактан баштайлы, э? Бул жакта да новинкаларыңыз бар окшойт, э, менимче? Ооба, бул жакта болсо булар жана айтып кеткендей эле 180 сомдук, ошолордун расцветкалары 85 сом. Набор кылып алса, 15 000 сом болот. Терип алса болот Ооба, экен, э, терип өзү? алса болот. Анан ушул сервис нежный, жакшы, сапаты дагы, өзү дагы модадан калбай турган жакшы посуда ушул дагы. Бул да мындай квадрат тарелкалар мурда тартканыбызда жок эле, азыркы учурда келди. Ушундай тарелкалары бар, фруктовницасы бар, анан мындай квадрат тарелкасы бар, круглый тарелкалары бар, ромашка, рыбницалары бар, чайнектин эки фасону бар, супницасы бар, көпчүлүк айымдар издеген. Буну дагы терип ала бересиздер. Бунун пиаласы кичинекейи 60 сомдон. Чынысы 130 сомдон, орто цена да, капчыкка туура келет. 12ден алсаңыздар, 10 000, 15 000 сомго аласыздар кенен кылып. О, ушундай экен та мунун. Бул болсо Мунуңуз жаңыбы же мурун бар беле? Бул бар эле. Ошо мага тааныштай болуп атат. Баардыгын Арапбай да жаттап болуптур. Бул да ошо расцветкасы, чыны, пиаласы, баардыгы бар. Салатницалар ушундай түрлөрү бар, конфетницасы бар, ромашкасы бар. Булардын дагы эки түрү болот, эки эмес, көп эле түрлөрү болот. Көбүнчөсү адашып эле эйсен да кымбат экен же арзан экен деп келишет. Мына Бул оригиналы. Бир эле размер, бул оригинал, бул не оригинал экен. Мына түсүнөн уже видеодо байкалып атат. Өзүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, мындай баа бересиздер деп ойлойм. Ооба, биз айтып деп эле жанагындай кылбайбыз. Ачыгын айтып туурабы? Жакшысын беребиз. Ушул буну деле алсаңыздар, 12 000 сомго алсаңыздар болот. Анан дагы бизде эң жакшы нерсе бизде онлайн касса бар. Айымдар эмне деген онлайн касса? Кадимки эле абысындар менен касса ойнойт го, ошол кассабыз бар. Ар 15 күндө 1000 сомдон, 2000 сомдон, 3000 сомдон. Көбүнчөсү ошол кассага кошулуп дагы посуда алып атышат. Жакшы, достор, ошол Жазгүл эже айткан боюнча дагы кеңири маалыматты буюрса номерине бул жака чыгарып коебуз. Ошол жака чалып, өзү менен да кеңири сүйлөшүп, маалымат алсаңыздар болот. Мунун баасын айта кетелиби? Бунун баасы болсо, пиаласы азыркы учурда 50 сомдон, чынысы 100 сомдон, чайнектери 380 сомдон, тарелкасы, овальный тарелкасы 250 сомдон, аш табагы 280 сом. 12ден алсаңыз, 8000 сомго алсаңыз болот. Жалпы бир Жалпы. неме? Ооба, бир наборду 8000 сомго. Андан кийинки бул да бар болчу э же? Ооба, бул да бар эле. Бул деле ошо жана айтып кеткен жакшы посудалардын катарына кирет. Бул пиаласы 85 сом, чынысы 170, чайнеги 480 сом. 12ден алсаңыз, 12, 24, 24төн алсаңыз, буну бир 25 000 сомго аябай сонун кылып алып кетсеңиздер болот. Бул болсо кулпуруп турган посудабыз. Кулпурганга келдик да. Ооба. Мурун бар беле, башкачараак эмес беле? Жок, Же ушундай эле. Бул Жакшы. кулпуруп турат да, мунун местосун да өзгөртпөйм да. Кандай, жакшы сатылдыбы ушул кулпурган демеңиз? Ооба, Биздин жакшы. видеолордон мындай Буну элдик каналдын көбүнчөсү көрүүчүлөр алдыбы? Ооба, алышты көбүнчөсү. Ошо сен айткандай, кулпуруп турган посудаңан берчи дейт. Анан буну мен өзүм окшоштуруп коем. Ай, бунун Сиз да кулпуруп туратсыз да э? Ошону айтсам, бул пиаласы немеден 70 сомдон, азыркы учурда бир аз арзандады. Мурда 75 сом болсо, азыркы учурда 70 сом. Чынысы 140 сомдон, чайнеги 470 сомдон. Набор кылып ала турган болсо, 12 000, 15 000. Эми количествосун канча көп кошсо, ошончо болуп акчасы кошулуп кете берет. Анан жок, азыраак эле десе, 10 000 сомго деле, 8000 сомго деле, 12 000 ошо алып кетсе боло берет да. Ошо эми биз өзү негизи бааларды айткандын себеби, баягы базарга келаткан киши канчага алам деп неме Орто эсеп билбейсиң да. менен. Анан примерно расчет алышат да булар. Так, мындан алсам, 12 000, 13 000 сом болот экен, значит, Жазгүлгө барып деп акчасын түйүп алып келет да сизге, эжеке, беребиз а. Анан бул жерде сонун посуда турат. Муну айтып атат окшойсуз э? Буну айтып атам. Вообще необычный экен э. Ооба, жакшынакай посуда. Буну азыр тактан алып көрсөтө албайм, себеби күн ысык, вентиляторум иштеп турат. Бул да сонун Бул посуда. эмне чети мындай эмне Эмне деп коет? Окшоштурдум, карета, ваннага окшош. Азыркы учурда мода болуп атат. Буга эмне салат? Салат салат, салаттарга сонун болот. Мунусу эмне, баягы да ракушкабы, эмне, немеге окшош? Ракушка, лодка. Бул да жакшы тарелкалар, варианттар көп. Баасын айта кетиң сразу, бул канча, бул Баасы канча? Бул 380 сом, бул 330 сом, 280 сом. Тарелкалары негизи 150 сомдон башталат. Буну 12ден терип алса, 15-20 миң сомго алат. Мунун чыны, пиаласы да жакшынакай. Ошо алып Мындай. көргөзүңүзчү. Ромбик. Бул пиаласы экен. Ушул удобныйбу чай ичкен, ушундай пиала да? Ооба, жакшы, азыр мода болуп атат. Бул Азыркы чынысынын учурда. эки түрү же ушундай болобу Чынынын комплекте? үч түрү бар. Чынынын мындай гладкий. Бул сервис эмес, мындай Жок, бул терип алса штучный. болот экен э, тандап э? Штучный, терип ала бересиңер. Необычный экен, а бул? Ооба, ар кандай пиаланын беш түрү бар, мындай жакшынакай. Баалары бирдей? Баалары 5 сомдон айырма берип калат. Ушудан да көрүп алсаңыздар болот. Азыркы учурда сонун мода болуп атат, жылтырагы өчпөйт, жакшынакай посуда. Жакшы, ооба, урматтуу көрүүчүлөр, ушундай идиштерди алам деген болсоңуздар, Жазгүл эжеге чаласыздар же болбосо Кара Сууга келип, Оомат базарынан 24-контейнерге келсеңиздер, Кулпурган эжебиз тосуп алат экен. Анан бул болсо көбүнчөсү сервиздерин сатып жүрдүк элек, азыркы учурда өзүнчө келди. Ушул чынысы 170 сомдон, пиаласы 110 сомдон. Чынысы мындай жайык сонун экен, а баягы. Жайык. Суюк тамагың тез муздат, тез. Ооба, ошондой жакшы. Чынысы бар, пиаласы бар, анан кийин эки түрлүү тарелкасы бар. Бул жерге койгону мен жетишпей калдым. Айтсаңыздар, менде бар. Пиаласы да жакшынакай. Жакшы, сонун экен. Казахский форма деп коет. Пиаласы 110 сомдон, чайнеги дагы өзүнчө кенен алсаңыздар болот. Биринчидеге барайын. Кайсыл жактан? Бул жерден экен, а? Ооба. Бул баягы биздин каналыбызда хит болгон идиш эмеспи? Ооба, ошол да. Ошолбу? Ооба, ошол. Ошого азыркы учурда мындай, ушундай дагы жаңы түрү келип калган. Ушундай көрсөңүздөр болот, кудай кааласа. Бул вафельный болуп кетет экен да бир аз, э? Вафельный болуп. Четтери. Ооба, жакшынакай посуда. Бул дагы Таня фирманыкы, таза фарфору. Ушудан да бар, кааласаңыздар, ушунда айтсаңыздар болот. Анан мурдагы видеодон кийин көбүнчөсү ушудан аябай көп саттым. Анан бул деле ценасы мурдагы эле боюнча. Чынысы азыркы учурда 260, пиаласы, чоңураак пиаласы 185 сом, кичинекейираагы 160 сомдон, 160. Анан тарелкалары 290, 380, подносу 1050, подарочный подносу 1100, конфетницалары бар, 650 сом. Анан Жалпы мындай комплект кылып алганда канча сом? 25 000 сом болуп калат. 25 000. Чайниги мына ушундай экен, э? Башкача формаларында дагы барбы же Жок. только Чайнеги ушундай? ушундай. Анан мындай на ножкахтары бар, 1300 сомдон, квадратный дагы бар мындай. Анан мындай чоң фруктовницасы дагы бар, глубокий. Жакшы. Анан бул посудабыз дагы бар. Бул болсо пиаласы, чынысы 100 сомдон, пиаласы 55 сомдон, мына тарелкасы 110 сомдон, будан бир аз чоңураагы 130 сомдон. Ушундай болуп, жалпысынан алсаңыздар, 8000, 10 000 сом болот, 12ден алсаңыздар. Андан кийин болду окшойт, э? Болду. Так, бул жактарды көргөздүк, бул жактарыңызды көргөздүк. Жакшылап сизди көргөзүп коелу, элдик каналын көрүүчүлөр эстеп калсын. Ооба. Ошол, урматтуу көрүүчүлөр, товарларды, мына бир сыйра биз айтпай калган нерселерди дагы сиздер өзүңүздөр скриншот кылып, эжекенин номерине жазсаңыздар болот. Баалары дагы окончательный эмес, э? Буюрса, сиз менен соодалашып, элдик каналдан деп жазган болсо, арзандатуу болот. Мына азыркы учурда хит болуп аткан чугунный казандар дагы бар бизде, расцветкалары бар. Булардын салмагы 5 килограмм. Булар сынабы же сынбай түшүп кетти? Сынат, э? Өзүм эле сындырып алдым. Канча сом бул? 4700 сом. 4700 сом. Жакшы. Размерлери барбы? Жок. Же только Размери ошондой? 4,5, 5 болот, болду, ошондой эле болот. А мына посуда жаңы эле. Ушул посудабыз да жаңы посуда. Бунун пиаласы 48 сомдон, мына тарелкасы 195 сомдон, бул болсо 130 сомдон. Сонун, ушул да модадан калбай турган, ак цветте, мындай расцветкалары менен квадратный тарелкалары дагы бар, круглый, баардыгы бар. Ушуну да алсаңыздар болот. Все, болду анда. Айта турган нерселерди айттык. Урматтуу көрүүчүлөр, видеону акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Сөзсүз түрдө видеонун астына комментарий жазыңыздар, лайкты басыңыздар, келип Жазгүл эженин тез столдо турган призине алып кетиңиздер. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.